Тамга таанып, тамгадан баштаган да, алиф дегенден баштаган. Анан бир жылда толук КГБ билиптир, сабак алат экен. Устазды да айтат, мени да айтат кызматтан. Болбосо мен медреселе чыгарам. Андан кетип Бахауддин Накшбанди хазиретинин мечитиге барып, ал жерде шүкүрчү болдум дейт. Устаз кеткен, айдалган кызматтан, анан ошол жашаган жерин таап алып, түндө дагы ошол жерге сабакка барып, дагы бир жыл ошол жерде, 2 жыл Бухарада ошол акыбалда сабак алып, кийин устаз айтты дейт: «Сизди Сулайман Каары деген Ташкентте бар, ошол Сулайман Каарыга жиберем, бул жакта өтө кооптуу болуп калды, экөөбүздүн артыбыздан аңдыган киши бар», — дегенден кийин, макул деп, ал киши уруксат бергенден кийин Ташкентке Сулайман Каарыга келдим дейт. Сулайман Каары өзү Өзгөндөн болгон. Ошол доордун эң илимдүүлөрү, мисалы, Сулайман Каары аканын көзү тирүү мезгилинде Индустан дамылла менен бирге бир орунда болуп калса, Индустан дамылла ошо Сулайман Каары ака бар жерде А же Б деп сүйлөбөйт эле, адеп сактайт эле. Ошол Сулайман Каары ака көрсө өтө илимдүү дамылла болгон экен. Анан ошол кишиде окуп туруп, бир жыл андан сабак алып, ал киши болбой калды, эми сак болушубуз керек, эгерде биз колго түшүп калсак, жакшылык көрбөй калабыз, сени Маргыланда Хакимжан Каары дегенге жиберейин, ошондо барып. Эми жашы өтүп калганына карабай, дилгирлиги, анан ошо илимге болгон кызыгуусунун өтө бийик экенин билип, тигилер: «Жашыңыз өтүп калыптыр, эми коюң, болбойт», — дебептир да, кабыл эме кылып, 57-жылы, 58, 57-жылы анан Хакимжан Кааракеге колуга келип, 57ден 62, 63-жылга чейин ошол кишиден анан илимди толук алган. 6 жыл туруптур ошол. 6 жыл окуган экен. Толук ошол Хакимжан Кааракеден билимди алып, анан ал киши бата берип: «Эми барың дагы өз мекениңизге барып, районуңузга, айылыңызга барып, мына мен кантип окуткан болсом, сиз да ушундай окууну жүргүзүң», — деп тапшырма берди. «Бирок сак болуң, колго түшүп калсаңыз, бул заалым аябайт булар», — деп абдан эме кылып. Акимжан Каараке ошол дамыланы окуткан учурда 20дан ашуу ушу Маргыланда окуучусу болгон экен, сабаттуу болуп калгандар. Алаудин неме, Алаудин Мансур, алар кийин биздин устаздан кийин окуп калдылар да. Окуу тартибине үйрөтүптүр. Мына көрдүң, ишеничтүү, өзүң тааныган, билген кишилердин балдарын аласың, мына тааныш билиш туугандардын үйүгө коесуң, алар багып берет экен. Анан үйрөткөндө баргандан кийин эми ошол туугандары анын молдо болуп келгени кээ бири билип, кээ бири билбей, баягы эле шофер деп жүрө берген да. Анан атасы менен бир тууган 30 пара Куранды жаттаган Рахмат Каарыга барып: «Мен ушундай илим алып келдим, эми мен тууган катары сага айтарым, оозуңду жап, бир балени, жыландын куйругун. Басып алба деп вообще ошо насаат берди. Эч кимге айтпа, окутпа, тым жүр. Анан бул киши устаздыкы үстөмдүк кылып, окуюн деп келген киши жок. Анан колхозго барып неме кылса, бир машина, эски шофер да, суу ташуучу машинаны бериптир, ошону минип турган. Анан ошондо суу ташыйм дейт. Бул жакта бизде жогору кыргыз кыштак бар, кыргыздар жашаган, аларда суу жок дейт. Мени колхоз балан жерге суу алып бар, чугун жерге суу алып барасың деп неме кылат дейт, бирок эмелерге жазылган эмес дейт. Андан тышкары сууду толтуруп алам дагы, барып кыргыздарга куюп берем, алар батасын берет мага дейт. Анан аларга айтат экен: Кыргыздар, силердин батаңар кабыл болот, мага окуй турган эмени жолуктурушуну сурап бир бата бергиле», — дейт экен талаба. Анан алар билгенин батасын берип, анан бир күн кыргыздардын да батасы кабыл болбой калды деп деле ойлонуп калдым. Неге эле тыммын, эч ким жок. Анан кой деп, Асир менен Шамдын арасында дамла машина менен бара жатса, чогуу жигиттер бияка карап келет экен да. Анан кудум эле баягы бир тойго баргандай чогуу. Каяка десе, киного дейт экен. Оптом барат экен да киногочу. Күндө жолугам дейт. Мен барам, келе жатсам, тигилер. Анан бир күнү ошол жерде, анан жолдун боюнда барып келип калды дейт. Балдар, киного барсаң эмнени билесиң? Эчтекени. Кел, мен сага үйрөтөйүн дейм. Укпайт да, жок, кереги жок деп кетет дейт. Анан ошо бир айдын ичинде эки баланы кармадым көчөдө отурупчу. Экөөнү кармап, анан экөө: «Мейли, окутсаңыз, биз окуйбуз», — деп. Анан ошол экөөнү биз барган мезгилде эки аксакал бар эле. Анан экөө бир топ окуган, Мушкатын Масабекке чейин окуптур да, окутуптур, ошо иштетип жүрүп эле окутуптур да. Алар колхозго барып иштейт экен, кеч келип сабак алат экен. Анан тамашалап, мен буларды ошо кинодон таап алганмын буларды деп койчу. Анан ошонон баштаган экен окутушту. Кийин жаңы кыргыздарга суу ташып берет го, баталарын алып, тууганыңар болсо айтпайсыңарбы, мага келсе, мен окутам молдо. Алар кыргызда негизи молдосу жок көп жүрөт да. Анан бирөө окуйм деп келиптир. Ошондон баштап анан кыргыздар бирин бири көрө барып, дамыланы, анан жаңыдай устазды басып калган себеби ошол. Ошон үчүн ал кишинин колунда, мисалы, биз барганда бизге чейин бир 30 талаба барган. Мына азыр Лейлекте аксакал болуп калды молло Кудайкул, молло Малик, молло Зулкарнай дегендер 64-жылы барып окуган. Алар 70-жылдан, 71-жылдан барып биз бардык. Биз дагы бир топ, бир 20-30дан ашык бала болгон. Бирок ошолордун баарыны жайгаштырып, өзүнүн туугандарын үйгө алып барып, алар тамак ашты берип, анан түндө келип устаздан сабак алат элек. Түндө саат 2ден кийин болгондо да, ошол көчөдөн өтүп бара жатканда бир кара бараң көрүнсө, кирбейбиз эшиктен, өтүп кетебиз түз эле тияка. Анан тияктан буяка. Басып келе жатканда, эгер кокустан ошол устаздын эшигинин алдында бир кара бараң көрүнсө, кирбейбиз, бияка өтүп. Анан эч ким жок болсо, кирип барып, анан сабакты алып кетмей да. Ошентип тигилер тамак ашын берди. Устаз болсо жанагындай сабагын берди түндө. Ошол кыйынчылык менен күндүзү көчөгө чыгыш жок. Алар дагы ошондой эми кийин байкасак, ошо устаздын тартиби окшойт. Бизди киргизип, эшикти сыртынан бекитип коймой да. Киши жоктой болуп калат. Киши жоктой болуп калат. Анан үнүңөрдү чыгарбагыла, ичибизде окумай, бакырып чакырмай да жок. Анан ошол акыбалда бир топ балдарды окутуп чыгарды. Анан 5 жыл ошол кишиде окудук. 75-жылга чейин мына ушул тартипте болду да. Такыр эмеге чыкмай жок. Эми бул Алла Тааланын ошондогу окуган, ошол учурдагы жигиттерге берген илимге болгон кызыгуусу. Болбосо биздей жаш балдар ойноп кетсе деле болмок да. Бул Кудайдын Түн ичинде барып окуш. Анан кереги жок эми. Ушундай да болмок беле. Кыйналып. Анан шайтан да баары бир болбой эле, тууган урук айылга келсең, менин бир туугандарым жалаң ошол мугалим болуп иштеген. Анан жогорку окуу жайларды бүткөн, азыркы тил менен айтканда, атеисттер болгон да. Барсам эле кулакты жейт да. «Эмне болосуң?» — дейт. «Эмне болосуң? Окудуң, эмне болосуң?» Мен атам ушинтип мага ушул багытты бердиби? Биз өзү 16 бир тууганбыз да. Ооба. Анан ошонун ичинде эң негизгиси, себепчи ушул Молло Шамсиддин дамла деген болгон, биринчи устазым. Ал атам айтыптыр: «Үшүр өзү 1/10 болот. Сизде 16 бала бар. Сиз эки баланы беришиңиз керек, мейли, сизге ыраазыбыз, бир эле балаңызды бериң, биз окуталык», — деп мени алып кеткен. Үшүр кылып. Үшүрүн алган экен да. А тигилер болсо, туугандарым болсо: «Эй, сен деген кой, ташта. Бул эскичилик. Мана биз сени университетке, институтка, Ошто, Бишкекте иш кылып киргизип коебуз. Мынандай киши болосуң, андай киши болосуң, чоң болосуң», — дейт иш кылып. Тигилер деле. Анан мен болбой эле кой, атам ушундай деди. Эмне болсом ошол болоюн. Бирок ошол ата айтканы деп көнбөйм тигилерге. Анан алар атам айта албайт. Анан атам раматылык 5 жыл тиякта окудум да. Анан маселе сурайт, жооп бере албайм. Өзү мындай, өзү кызыгып, бул кишиде өздөштүрүп, анан мурда дамлалардан да окуп алган жактары бар экен. Анан сурайт. Татаалдан сураса керек. Жооп бере албайм, фикхтан сурайт да. Мисалы, намаздан, орозо, зекет. Анан айтты: «Сен деген дагы эле молдо болбопсуң. 5 жыл окуп, эмнени окуп жүрөсүң? Мен сенин ишенбей калдым. Бул устазың деле жакшы киши эмес окшойт. 5 жылда бирдеме айтпа». Мен деген грамматика окудум. Араб грамматикасы, тили бар экен онун, анан хадис бар экен, анан кийин неме бар экен, тафсир деген десем, ал угат экен, бир сарп деген, сарп дейт да эми, сарп. Ал сарпты окуган кыргыздар ошол грамматикага такыр неме кылганы, сарптын жолу узун, өлгүчөң окуйсуң. Фиктан калып кетесиң деген түшүнүк бар экен да. Молдо болбойсуң муну менен. Анан эле устоз ушинтип айтып атты: «Кайсы устазыңды алмаштырам, болбойт», — деп. Анан 75-жылы «Кое тур, сен барбайсың», — деди. Мейли, анан молдо издеп кетти, 1,5 ай жок болду. 75-жылы Раматылык атам ушу 75 жашта эди. Анан жоголуп кетти, бир жерде өлүп калдыбы деп. Анан туугандары эми дайыны жок да. 1,5 ай мага неге кеткен, каяка кеткен билбейбиз, каяка кеткен. Молдо таап келем деп кеткен. Анан 1,5 айдан кийин келди дагы, айтты: «Бар, баягы устазыңа барып оку».